Ассалому алейкум, Кадамжай Медиа Ютуб каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Мен азыр Баткен областы, Кадамжай району, Халмион базарында турамын. Бул жерде, урматтуу көрүүчүлөр, эң жакшы мындай мопос уйлар сатуучу как склад дагы, магазин дагы, дүкөн дагы ачылыптыр ушул жерге. Бул дүкөндүн аталышы «Ата», мына «Ата» деп турат. Ушул телефон номерлерге чалып да байланышсаңыздар болот. Бул жерде оптом, буюрса, бизде тойлор башталды, тойлорго керектүү эң жакшы, даамдуу, качественный конфеттер ушул жерде экен. Азыр сиздерге ичинен тартып көргөзүп кетебиз. Ассаламу алейкум. Кадамжай Бишкек арзан жана ыңгайлуу такси. Төмөнкү номерлерге байланышыңыз. Конфет, печенье, Мила, Фея. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кичине тааныштырып көргөзүп кетебиз. Көбүнчө кайсыл жактан келет производство конфеттер? Булар Россиядан, стептер, российский, казахстанский, эмне, Казакстан, анан өзүбүздүкү калгандар Ата фирмадан. Ата фирмадан, а Ата фирма Бишкекте. Бишкекте. Бишкекте чыгарылып келет. Эң жакшы, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, өзүбүздүн Кыргызстанда чыгып жаткандан кийин сөзсүз алып жешибиз керек. Мен дагы көрүп аябай сүйүндүм, ушундай өзүбүздүн фабрикалардан алып келип сатып жаткан ушул жигиттерибиз. Дагы айта кетчү нерсе, урматтуу көрүүчүлөр, бул жердин сатуучулары атайын Жалал Абадтан келип сатышат экен. Ошондуктан бизге биздин район, биздин область, биздин айыл, биздин базар алыстан келген конокторду сөзсүз сыйлайбыз. Биздин эл меймандоско өтө жакшы, ошондуктан ушул магазинге келип сатуучуларды Эң арзан товарлар ушуларда. Биз доим келип ушулардан алабыз товарларды. Эжебиз дагы Эң арзан товарлар. айтып кетти. Жакшы. Мына. Качан түшүрүп берин десек, түшүрүп беришadi. Просто товарлары тоза. Доим ушулардан келип товарларды алабыз биз. Эң Роса жакшы, жакшы. рахмат, эже. Эми кичине бааларын тааныштырып кетели, а? Мисалы, мына коробкалар канча эми ушул турушу? Булар 185тен беребиз оптом ценалары. 85? 185. 185. А булар 342 чоңдору. Коробкада канча килограмм чыгат? Бул 742, ушундай болуш керек. 742 грамм, а? 742. А чыгарылган жери? Ата фирма. Ата фирма болду, мына, кечиресиз, мына «Ата фирма» деп турат. Андан кийин бул пакеттерди бир аз тааныштырып кетебиз. Бирок Мына көктү сурайлы, ушул жакты мага. Бул 155тен оптом ценасы. Казакстан фирмасы. Казакстандын фирмасы. Таза. Казакстан фирмасы. А печеньеларчы? Печеньелер, булар эми Ата фирманыкы, булар килограммы 110дон оптом ценалары. Килограмм 110дон, а? Баардык печеньелер 110дон. Тегиз 110донбу? Печеньелер баардыгы 110. Жакшы го. Мисалы, кээ бирки биз кечээ эле мен, урматтуу көрүүчүлөр, торговыйда печенье алдым эми, үйгө бөбөктөр бар да, ошолорго алып барайын деп. Мисалы, мындай карап турса, печеньянын кээ биrini мен разный мындай ценаларда алдым да. Бул жерде жакшы экен да баары, а? Жүз канча дедиңиз? 110дон. 110дон. Мындай тойго оптом көп алган жакшы скидка болот, туурабы? Андан да көп скидка алып беребиз. Мынау канча эми бул рулет? Булар Ата. 50ден. Мисалы, мынау логотип «Ата» дегендер баары Кыргызстандан, чисто Кыргызстандын өзүнөн чыгарылат экен. Мына, өзүбүздүн Кыргызстандан чыгып жаткан конфеттерди алып жесеңиздер болот экен. А мына майда канттар менен тааныштырып кетели. Мына. Булар кайсыл жактан чыгарылган? Булар бүттүгү Ата, баардык Ата. Баардык Ата экен, а? Булар 110дон. 110 сомдон, а, оптом? Төртөө. Анан могу чоко сэндвичтери 80ден. 80 сомдон. Килограмм канча чыгат булар? Булар 600 грамм. 600 граммдан грамм, чыгат. Булар 1 килограмм бүттүгү. Бул 600 грамм экен. Булар 1 килограммдан экен. Бул дагы ошол эле баа. Жакшы экен, мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына. «Чоко» деп коет. 80. 80 сом экен. Ушул туруш, а? 600 грамм. Грамм 600 грамм экен, мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушул. «Чоко» деп коет. Бул дагы Ата фирма. Ата фирма. Ата фирма экен, мына. Жакшы. Срокторун дагы карап, тез тез алмаштырышып, жакын эле ачылган окшойсуңар, а? Эң жакшы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул жагын көргөзбөй эле коеюн. Бул жагы уже, мына, өзүңүздөр көргөндөй, бул жагы, мына, коробкалар толтура, складтар. Кыскасы, издеген конфетиңиздердин баарын алып таап кетесиздер. Степ, мына, Степ конфеттери бар экен. Телефон номерлерди биз калтырабыз. Доставкасы барбы, жок? Сөзсүз болот, а, доставкасы. Мисалы, райондун ичинде как раз азыр тойлор башталды, мына, буюрса, тойлорго көп заказ кылса, жеткирип берет экен. Полный айланабыз. Баткенге, а? Эң жакшы. Соодаңарга Аллах береке берсин, соодаңарга. Дайым ушул магазиниңер жабылбай, дайым ачылып, чоңойсун. Өзүбүздүн чыгарылган фабриканын конфеттерин алып келип, элдерге тарата бергиле, сата бергиле. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Ушул жерге келип, сөзсүз конфет алып кетиңиздер. Айтмакчы, биздин каналдын катталуучусумун десеңиздер, сиздерге дагы жакшы скидка кылып берет экен.